Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Эгер сиз бул каналда биринчи жолу жана менин видеолорумду биринчи жолу көрүп жатсаңыз, каналга катталып жана лайк басканды унутпаңыз. Бул канал интернеттен акча иштөө боюнча бир аз видеолор бар. Ошолордон көрүп, өзүңүз каалаган видеолорду тандап, сайттарды тандап, акча иштесеңиз болот. Ошолордун бири, мен азыр көптөргө ссылка жөнөтсөм, регистрация боло албай суроолорун берип атат. Ошон үчүн мен бир сайтты регистрация кылып көргөзүп берем. Анда эмесе, мисалы, мына видеого киресиздер. Эгер сиз бул видеону көрүп жатсаңыз, ссылкасы кайсыл жерде деп кечээ бирөө сурап, ошо билбеген досторго мына жердеги темасын жазасыздар, басасыздар. «Интернеттен акча иштөө» деген жер турат. Ошону бассаңыздар, мына астында ссылкалар чыгат. Ошол жерден өзүңүз каалаган сайтты тандап, регистрация болосуздар. Мисалы, мен Супер Драконду көргөзүп берсем, кандай регистрация болгонун. Мына ушуну бассаңыздар, автоматически өзү ссылка Супер Дракондун ичине кирет. Бул жерден мына «Регистрация» деген жерди басасыздар. Мынаны баскандан кийин бул жерде мына «Ваш логин» деп турат. Ваш логинге өзүңүздөр ойлоп, латын тамгасы менен атыңды кыскартып жазсаң деле болот. Мисалы, Алик 87, Умар 05 деген сыяктуу өзүңүздөр каалаган логинди ойлоп жазасыздар. Андан кийин email, Google аккаунт ар бир телефондо болсо керек, Android телефондордо баарында эле бар. Ошону жазасыздар. Мисалы, gmail.com деген emailдар бар, ошону жазасыздар. Андан кийин пароль. Паролду өзүңүздөр каалап, сегиз цифра и бир латын тамгасын кошосуздар. Мисалы, 45142355 и латын бир тамга кошосуздар, любой тамганы. Андан кийин ошол паролду кайра кайталап жазасыздар мына экинчисине. Андан кийин бул жерге Payeer кошелектин номерин жазасыздар. Кайсыл номер жазам десеңиздер, бул жерде мындай Payeer кошелек болот, ошонун номерин жазасыздар. Бул жерде мына номерди, ушул жерди бассаңыздар, бул жерде «Копировать» деген бар. Мына номерди копировать этесиздер. Мисалы, мынакей, басым, копирование болду. Эми ушул номерди бул жерге коесуздар. Мына басып чыксаңыздар, «Вставить» деп чыгат. Мынакей, достор, коюлду. Мына, мисалы, мына Айгүл 07 логинге. Андан кийин gmail email жазасыздар. Андан кийин паролду жазып, паролду кайталап, андан кийин Payeer кошелектин номерин жазасыздар. Андан кийин бул жерде, могу жерге галочка коесуздар. Андан кийин мына «Я не робот» басасыздар. Басканда кээ бирде өзү коюлат, кээ бирде сүрөт чыгат. Сүрөт чыкса, мисалы, автомобиль десе, только автомобилдерди басып туруп, андан кийин «Подтвердить» деген басасыздар. Бассаңыздар, ушундай галочка коюлат. Андан кийин акырында мына «Зарегистрироваться» деген басасыздар. Мен регистрациядан өткөм, ошон үчүн мен баспайм. Мен өзүмдүн кабинетиме кирем, достор. Ошону бассаңыздар, регистрациядан өтөсүздөр. Андан кийин бул жерге входду басканда, могу жерге жанагы Gmail жазасыздар. Андан кийин пароль жазасыздар. Андан кийин «Я не роботту» басып туруп, войтини басасыздар, ошондо кирет. Жерде email деп жазылып турат, ошо email жазасыздар. Кээ бирлер логин жазганда кирбей калып атат, ошону логин эмес, Gmail жазып киресиздер пароль менен, ошондо кирет, достор. Мынакей, достор, мен өзүмдүн кабинетиме кирдим. Ичине киргенде сиздерге биринчи жолу 10 000 серебро берет. Мына жерде, мына «Покупка» деген жерде 10 000 сереброну бул жерде «Купить герой» деген басасыздар. «Купить геройду» баскандан кийин бул жерде 5000диктен экини алсаңыздар болот. 5000ден экини алсаңыздар, 10 000 болот. Эгер кааласаңыз, миңдиктен, жүздүктөн алсаңыздар болот. Ал жагы эми өзүңүз каалаган немеңиз кыласыз. Мен мына 25 000 серебролуктан бирөөнү, 5000диктен бирөөнү, миңдиктен үчөөнү, жүздүктөн үчөөнү алганмын, достор. Бул жерде дагы андан кийин алып бүткөндөн кийин бул жерде бонустар бар, достор. Мен ежедневный бонус дейт, мен алып 5 сааттан кийин берилет экен. Дагы бонус час деген бул жерде «Я не роботту» басасыздар. «Светофор» дейт, только светофорлорду басабыз. Далее «Автобус» дейт, «Подтвердить», мына галочка коелу, достор. «Получить бонус» басасыздар, 17 серебро берет, достор. Андан кийин мына «Бонус 5 минут» дейт, «Бонус 5 минут». Муну деле ушундай «Я не роботту» басасыздар. Андан кийин «Пешеходный», мына только ушуларды басасыздар. Пешеходный, «Подтвердить», светофор, далее мына пешеходный басабыз, «Подтвердить», галочка коюлду, «Получить бонус», 7 серебро берет, достор. Бул жерде бонустар мына покупкага түшөт только. Андан кийин сатып алгандан кийин, герой сатып алгандан кийин «Собрать монетти» бассаңыздар, ошо сатып алган геройлор монет берет, ошолорду жыйнап аласыздар, достор. Саар собрать кылгандан, собраттан кийин мына «Обмен монет» деген басасыздар. 77 серебро берет, достор. 50%ы покупкага, 50%ы вводко түшөт. Бул жерде монеттерди чогултканда. Андан кийин эгер акча каяктан салабыз десеңиздер, акча салып батыраак иштейм десеңиздер, акча салып пополнение, сайтка пополнение кылып туруп герой сатып алсаңыздар болот. Бул жерден «Пополнить баланс» басасыздар. Мисалы, 100 рубль пополнение кылсаңыздар, 30 000 серебро берет экен. Эгерде 10 рубль салсаңыздар, 33 000 серебро берет. Мисалы, 10 рубльди басып туруп «Пополнить баланс», и бул жерде дагы «Оплатить», «Получить серебро» дейт, муну басасыздар. Бул жерде рубль басасыздар, баягы рубльди. Андан кийин мына «Подтвердитти» бассаңыздар, кошелектин номери чыгат и код чыгат, ошону терип, андан кийин. Пополнение кылсаңыздар болот. Мен азыр пополнение кылбайм, достор. Андыктан акчаны чыгарганда «Заказать выплата» деген басасыздар. Минимум 100 серебродан көп чыгат экен. 100 серебро болгондо 1 рубль болот, достор. Ошондо 100дөн көп болгондо чыгарсаңыздар болот. Менде азыр 39 серебро бар. 100 болгондо, 1 рубль болгондо чыгарам. Мына, бул менин чыгарган акчаларым, достор. Андан кийин «Ваши рефералы» дейт. Мына, реферал, адам чакырып иштесеңиздер да болот. Бул жерде рефералыңыз, мына, реферальный ссылка ушул болот, достор. Ошону басып турсаңыздар, «Копировать», «Копировать» деген басасыздар дагы, досторго, группаларга жөнөтсөңүз, эгер кааласа, регистрация болсо, ошол адам сиздин артыңызга жазылат. Ошол, достор, бир катар түшүндүрдүм окшойт. Калганын дагы өзүңүздөр кирип, регистрация болуп, ал жак, бул жагын окуп, түшүнүп алсаңыздар болот. Эгер видео жакса, лайк басыңыздар жана каналга катталып коюңуздар. Андан кийин мына, кийин сайтты кандай табам десеңиздер, оңой жолу мына үч точканы бассаңыздар, мына жерде «Добавить на главный экран» деген бар, ошону басасыздар. И бул жерде мына «Добавитьти» басып коесуңар. Мына, «Добавитьти». Ошондо сиздерге главный экранга чыгып калат. Мындай экран. Бул мен иштеген сайттар.